президент садыр жапаров мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалды қызмат системасында аттестация өткөрүү жана сыноо мөөнөтүн өтүү өті маселелери жөнүндө жарлыкка кол койду жарлыктын максаты мамлекеттик жарандык жана муниципалдык кызматкерлердин кесиптик билимдеринин жана иш көнүмдөрүнүн ээлеген кызматына ылайыктуулугун аныктоо өлкөнүн жаңы мамлекеттик кадр саясатынын негизги милдети мамлекеттик органдын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын зарыл квалификацияга ээ болгон кызматкерлерден турган жогорку кесипкөй аппаратын түзүүнү Қамсыз қылу болып саналады. Бұл саясатты ишке ашыруының алқағында жарлык менен мамлекеттік жарандық жана муниципалдык кызматкерлерди жүргізуінің жүргүзүүнүн тартиби жөнүндө жобо жарандық жарандык қызмат жана муниципалдык қызмат системасында сыноо мөөнөтүн өтеуінің өті тәртібі жөнінде жобо бекітіледі.